Караш экен базар кандай. По-любому козусуна эми тууп атып, эми сал кичине керек болот. Булардын өзү араң жан тууйт, көрөсүңбү? Башына. Бир айдан нары кетет да булар. 25 000, 20 000ден болгон алар. Азырчы? Азыр деле ошол эле 25, өзүнүн баасын жоготпойт да эми. 50дөн бербейм го дейм чоңдор. Ушинтип утулбайсың эми. 1000 доллардан болот, беш чоң. Ону кулагына бир казарлар кошкондо 40 000ден чыгарып атат го, 45 000ден азыр. Ушундай наркы туурабы, сага жагып аткан ушундайларды. Нуристин арашан койлорун көрүп атабыз, жигиттер. Пензенский эду саяпкер. Эң слабый экен, узун болду. Машеркем ушул жакшы кой болот деп ошону тандап чыккан. Эң акыркысына төрт кой калганда беш кой кылып кетейик деп. Алардан кичинекей болчу. Үйдө туруп болуп, буну сал могу жамгыр кайтса кыртып чыга болду, эчтеке болбойт. Ушул жерде эле тура берет да болду, а жай менен, а? Жакшы экен, а? Жай менен ишеп турат бул. Акыянда асыл тукум кой баккандардан жалгыз элесиң го дейм, Нуристен, а? Бул жагында. Же барбы дагы? Арашан койлор баккандар барбы этка Акыянда? Уга элекмин. Молодец, ийгилик.